Мынакей жагымдуу жакшы музыкалык чыгармадан кийин биз көрсөтүүбүздү дагы да улс алдын көздөй улантөрмөкчүбүз. Биздин катарга жаңыдан гана кошулган көрөрмандарыбыз болсо, дагы бир ирет кутман таңыздар менен дейли. Ал эми биздин куттуу студиябыздын дагы да болсо коноктору бар. Өзгөчө биз маданият жаатында, адабият жаатында, ыр жаатында, поэзия жаатында кеп кылалы деп турган чагыбыз. Эгер кимдер деп кызык болуп турган болсо, мен тааныштырып өтөйүн. Актал адабий чыгармачылык бирикмесинин жетекчиси Кайыр Жолдошбековна жана Актал адабий чыгармачылык бирикмесинин маданият бөлүмүнүн башчысы Мамат Сабыр Туташбаев жана Актал адабий чыгармачылык бирикмесинин режиссер коюучусу мыкты актриса Мугалим Макеева Кудус Турдубековна. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кутман таңыңыздар менен дейли. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы, сана шүгүр. Рахмат. Сөзүбүздүн башында эң эле алгач ушул Актал чыгармачылык бирикмеси тууралуу кененирээк маалымат алалы. Качан түзүлүп калды эле, кандай мүчөлөрү, кандай кимдерден куралган деген сыяктуу суроолор. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Кутман таңыңыздар менен. Эми Актал адабий чыгармачылык бирикмеси 2020 жылы 16 июнь айында мамлекеттик каттоодон өтүп, өздүк печат менен күбөлүккө ээ болгонбуз. Ошол уюшулгандан баштап эле мүчөлөрдү кабыл алуу катарына өттүк. Бирикменин ичинде 80'ден ашык акын, жазуучу, сүрөтчү, ар тараптуу чыгармачыл адамдар бар. Жалгыз эле Кыргызстандын жете дубанынан эмес, чет мамлекеттерден дагы жазуучу, чыгармачыл адамдарыбыз, мүчөлөрүбүз бар. Актал адабий чыгармачылык бирикменин алдына койгон максаттары, багыттары бул чыгармачылык кеч баштаган чыгармачылык адамдарды, эрте баштаган азыркы мурунки замандын ош кыйшына байланыштуу мамлекеттин колунан алына келбеген аракет чыгара албаган адам чыгармачыл инсандарды алдыга сүйрөп чыгуу, ошолордун акындардын басма китептерин басмага берүү, сүрөтчү башка жааттагы таланттарды эл алдына көрсөтүү. Бул бирикмени чыгармачылык борборду сиз негиздеп калдыңыз да анан эмне түрткү болуп калды? Чыгармачылык бирикмени негиздөөгө түрткү эң башкысы үй бүлөм, балдарым да. Анан баягы мен өзүм чет жерде жүрүп бир мисалы акчасы барлар китеп чыгарып кетет да. Мындай карасаң китеп чыгарышат, акчасы барлар барын кылышат. Жөнөкөй адамдар, жөнөкөй инсандар, жөнөкөй акындар, жөнөкөй таланттар көзгө көрүнбөй кала берет. Ал закон ченемдүү нерсе да. Анан көмүскөдө калып калган үчүн ошол экини колуман келсе колдоо көрсөтүп бардык жагынан ушундай аракет кылсамбы деген ой менен үй бүлөм менен бала бакырым менен түзүлгөн. Анда келиңиз, ушул жакында 11-инде өзгөчө бир кечээ өтөт деп турабыз. Анан ушул кечээнин коюучусу, режиссер катары айтып өтсөңүз, кандай өзгөчөлүктөрдү күтсөк болот буга чейинки ыр кечелерге салыштырмалуу? Саламатсыздарбы, кутман таңыңыздар менен. Бул кечээнин өзгөчөлүгү ар бир поэзия кечеде же болбосо концертте сөзсүз алып баруучу, алып кетүүчүсү болот. Ооба. Бул кечеде алып баруучу дагы, алып кетүүчү да жок. Баштан аяк баягы студенттердин жардамы менен ырлар окулат. Ал ырлар жөн эле кирди чыкты окулбайт, театралдаштырылып ар бир ырга маанисине, мазмунуна жараша постановкалар коюлган. Ошону менен окушат балдар, кирип чыгып анан ортодон ушул Актал адабий чыгармачылык бирикмесиндеги оончулар бар, мына Сабыр агай баштаган дагы ырдаган ырчыларыбыз бар. Ошол ырчылар, оончулар жандуу үн менен ырдашат. Андан сырткары эң башында айтып өткөндөй ушул Актал адабий чыгармачылык бирикмесинде канча мүчө болсо ошол мүчөлөрдүн баарынын сүрөттөрү киргизилип слайд түзүлгөн. Баягы жалпы элге тааныштыруу иретинде ким, кайсыл жакта, кайсыл жерде дегендей да аты жөнү менен слайд кетет. Ал слайдтын негизинде Актал жөнүндө, анан акындар жөнүндө ыр окулат. Өзгөчөлүгү ошолго дейм. Биз билебиз, буга чейин сиз студенттер менен иштешип жүрөсүз, анан бул чыгармачылык борбору менен кантип иштешип калдыңыз режиссер катарычы?
Эми мындай иш-чараларга көп эле кол салып, ар бир иш-чараларга, мамлекеттик иш-чараларга чейин катышып, студенттерди алып барып, атканым түрткү болду болуш керек. Ушул Акталы адабий чыгармачылык бирикмесинин ачылышында дагы ошо келип биздин иш-чарага катышып бербейсиңби, жардам бербейсиңби деп чакырып калышты эле. Ошондо барып студенттер менен баягы акыроо ырдып коет, ошону окуп өзүн баштап катышып калганбыз. Анан экинчиден бул акындардын жан дүйнөсү баары башкача да. Анан өзүм ушул көркөм сөз менен иштегендиге байланыштуу мен өзүм ушул акындар менен иштешейин. Азыркы учурда кандай акындар келатат, кандай акындар бар, көмүскөдө кандай таланттар бар, ошолор менен биргеликте иш алып барып, алардын баягы чыгармачылык ырларын азыркы учурда ушул сайттарга баягы көркөм окуп, видео жасап ушу элге жетсин деп, жөн эле көмүскөдө калып калбасын деп мен дагы кичине булар ошо бирикмеге салым кошуп иштешип жаткан учурум. Андан сырткары ушул көп учурда акындар ыр жазат дагы, ырларын көп учурда баягы жүрөктөн ушундай сонун ырлар жазылат, бирок өздөрү окуй албайт да. Ошон үчүн бир максатым эле да ушул акындарга кичине болсо дагы сабак өтүп, кандай айтылат, кантип окулат, кичине болсо дагы бир ошол тууралуу кичине болсо дагы сабак өтүп, ушу агай эжелер менен биргеликте иш алып барып атам. Жаман эмес, жакшы, бирибизди баягы чыгармачыл баягы жүрөгүң менен иштелген нерсе жүрөккө жетет деген чын да. Анан эжелер менен буюрса жакшы иштерди алып барып иштеп жатабыз. Буга чейин мындай студенттер менен иштеп көнүп калгансыз, анан улуу агай эжелер менен иштеш кыйынчылык жаратып атса керек. Бир аз эми кыйналасың, анткени ар бир нерсени жаш кезде бат кабыл алып, жаш кезде ар бир нерсени бат үйрөнүп кетет да. Анан кичине улгайып калган кишилер менен кичине эс тутуму кичине жакшы болбойт, кичине оорураак болот да. Бирок арасында баягы актёрдук чеберчиликтери жакшы өзгөчө бир акын эже агаларыбыз бар, алар менен оңоюраак да. Анан баягы бул иш чарада деле баягы көбүнесе студенттер окуйт, андан сырткары ушу арасында ушу авторлордон кошуп койгом, өзүлөрү окушат да, өзүлөрүн жазган ырларын өзүлөрү сахнага көркөм окуп чыгат. Алар анын үстүндө дагы кичине болсо дагы үйрөтүп багыт берип, мындай айтат, мындай окулат деп агайлар менен иштешип атам. Жакшы. Ошол күбө болуп тургандай эле чыгармачылык бирикмеде атайын ырчы оончулар да бар экен. Агай, өзүңүз тууралуу кыскача айтып өтсөңүз. Өзүм тууралуу айтсам, ушул Актал адабий бирикмеге келгенден бери мен да мына иштеген ишим, ой максаттарым ишке ашып аябай жакшы жигиттерге жаратып атам десем жаңылбайм да. Ушул ушул бирикмеге кирип кошулгандан бери мына чыгармам алдыга жылып атат, изденүүлөр болуп атат, эргүүлөр, жаңы уундор көп болуп атат, жаңы уундор жаралып аткан чыгар, жаралып атат. Асия жаңы акындар да, ырчылар ырдап атат, агайдын ырларын ырчылар деген ыр издейбиз. Аткарышчыларыбыз бар, алар ырдап атышат, чыгыса аябай жакшы жуурулушуп, аябай жакшы иштеп аткан экенсиздер. Анда жакшы бир музыкалык чыгармага кезек берели, анан маегибизди дагы да улантып беребиз. Мен Байдулла Сарыновдун Жанар тоо болуп жанабы деген ыр жазган экен, мен ошого жаздым. Thank you.
Вайли дейли дагы да болсо ушул чыгармачылык изденүүлөрдү, чыгармачылык ийгиликтерди каалап өтөлү. Анан ушул бирикмеге, чыгармачылык бирикмеге кабыл алынган мүчөлөр кандай шарттар менен кабыл алынды, кандай этаптардан өттү? Актал адабий чыгармачылык бирикмеге мүчөлөрдү кабыл алууда биздин өзүбүздүн иштелип чыккан уставыбыз бар. Ошол устав менен биринчиден таанышат, анан тартип бар бирикмен. Ошол тартиби менен таанышат, андан кийин бизге арыз жазышат. Ал арыздын себеби негизинде анан кабыл алабыз. Негизи чыгармачылык акындар болсо өздөрүнүн ырларын салат, обончулар болсо өздөрүнүн музыкалык жагынан көрсөтүшөт, сүрөтчүлөр болсо сүрөттөрүн көрсөтүшөт, чеберчилик, кол чеберчиликтер кол чеберчиликтерин көрсөтөт. Ошондон кийин ушу координационный совет бар, 12 кишиден түзүлгөн. Ал жерде улуу-улуу акын жазуучу эжелерибиз, агаларыбыз бар. Мисалы Сулайман Рыспаев ага редактор, адабий чыгармачылык бирикменин башкы редактору Тутар Жогулова, Арзыбек Токоев, Фарида Иркулова, Бүбөжар Жусубакунова, өзүм, ушул дагы Алымканбек Болотова эже. Алымканбек Болотова деген эже бар. Айнура Бекболотова эже эме кызы да Алымканбек Болотова эже. Ал болсо Россия жазуучулар союзунун мүчөсү, академиктер бар биздин группада. Өзүм дагы ошол Россия жазуучулар союзунун мүчөсүмүн, академиянын мүчөсүмүн, тил, орус тил, кыргыз тил боюнча академиясы бар. Россияда ошол мүчөсүмүн. Ошондой бир кандайдыр бир этаптардан өтүп турат. Жаш курактарына карабайт. Жок, жаш курактарына карабайт. Биздин группада эмеде, бирикмеде 75 жаштан улуусу. Эң кичүүсү азыр 12 жашта, 4-нчү класс окуса 12 жашта болду, 4-нчү класста окуган кызыбыз бар. 11-нчү класс окуган кыздар бар, студенттер бар. Ошол жаш курагына каралбайбыз. Ошол акындар келгенде көбүнчө биз ыр окутуп, ырлары менен таанышып калчу элек, анан азыр сиздерден мен окуп берейин. Мен ырмондоп экен. Биз могу китептерди чыгарабыз ар дайым анан. Бир китепте башка акындардын ырлары да камтылган. Болгон китепте, мына жерде турган китептерде бүт акындардын ырлары камтылган да. Мисалы, мында Арзыбек Токоев деп жазылып турбайбы, бирок бул Арзыбек Токоевко өзүн ошо бекме арнап жазылгандар да бул. Арнап жазылганыры да бул. Ар бир мүчө Арзыбек Токоевдун Сынатына, Мамытованыкын, ошолордукун ошолорго калуу тилектер жазылган да, жерге калбасын деп, ошо ар бир эме китепке барак бетине түшүп калсын деп жазылган. Ар бир эгемендүүлүккө мисалы ар бир даталык кыргыздардын ар бир майрамдар даталык күндөрүндө конкурс уюштурулат. Ошо конкурста да ар бир акындар жазат ырларын, мисалы үчүн бул болсо ак элечек, ак калпак күндөрүнө жазылган ырлары, ошолор чогултуп ушундай эме кылганбыз да. Бул болсо Афганистанда биздин эме бирикмеде эки мүчө бар Афганистанда кызмат өтөгөн. Кандуу жерде баардык ошол өздөрүнүн өткөн, башынан өткөн жазган экен. Ошону китеп кылып чыгарып бергенбиз да 15 февралда. Анан өзүм ошо тиги чет жакта жүргөнүмө байланыштуу мекеним жөнүндө кызал кусабыз дегендей сагынабыз. Бул ыр негизи көп куплет да, 12 куплет, жети дубандын жаратылышын, жети дубандын эмесин жазганмын да мекен жөнүндө. Анан эми азыр сиздерге кыскача эле башынан анан аягына эле окуп берип коеюн э. Кандай сонун Кыргызстан мекеним, арнайм сага жакшы ырдын эченин, абаң таза жайлоот өрөжү бар жыт, кашка сууңдун суусун гана ичкемин. Тарыхы бар кылымдарды карыткан, уутумду кыргызмын деп мактанам, алыс жүрсөм мекенимди сагынып, ата журтум сени менен даңкталам. Калемиңизге курчуй берсин, дагы да болсо чыгармачылык эгүү, чыгармачылык бийиктиктерди каалайбыз баарыңыздарга. Ушул убактыңыздарды бөлүп биздин куттуу студиябызга келип маек куруп бергениңиздер үчүн дагы бир ирет терең ыраазычылык билдирели. Ал эми биз ушундай жакшы маанай менен баарыңыздарга аман туруңуздар дейли. Ал эми эртең эфир аркылуу кайрадан амандашканча бар болуңуздар. Сиздердин 2 саат бою кызматыңыздарда мен Нурзада Тыналы кызы болдум.